8 марттан баштап жол эрежесин бузгандардын жазасы күчөтүлүп, айыппулдун суммасы дагы жогорулады. Айдоочуларды кооптондурган жагдай 3 ирет айыпка жыгылган соң кайра тесттен өтүп келүү. Мамлекеттик унаа мекемеси билдирген маалыматка ылайык, буга чейин жана ушул учурда дагы курсанттардын 85%дан көбү биринчи тестте кулап калат. Эми эреже бузган айдоочулар дагы тест тапшыра баштаса, аталган мекеме калыс тейлеп үлгүрөбү. Деги эле жол эрежесин окутуунун сапаты кандай? Кийинки сюжетте. Кылым 22 жашта Ош шаарындагы автомектептердин биринде жол эрежелерин үйрөнүп окуп жатат. Эл арасынан экзаменден акча бербесең өтпөйсүң деген сөздөрдү көп уккандыгына карабай, өзүм өтөм деген ишенимде. Ал экзаменден өзүм өтө алам деп ишенем. Өзү бул жака келип окуп баштаганыма 2 жума болду. Ошол бардык эрежелерди билип, так билип, анан кийин өзүмдүн коопсуздугум үчүн, мисалы, кийин мен машина айдап жатканда жанымда жакын адамдарым дагы болуп, алардын дагы коопсуздугун ойлоп, ошол эрежелерди үйрөнөйүн деп чечтим бардыгын. Ар бир саатка калтырбай келем. Алар кечки 5:30-дан 7:00 чейин окушат. Жумушу барлар иштен кийин келүүсү үчүн бул убакыт ыңгайлуу, бирок кабыл алуу начарлайт. Балким ошол үчүн же таптакыр сабакка келбегендер үчүн тестке катышкандардын 85%дан көбү кулап калууда. Азыркы күндө курсанттардын теория боюнча, практика боюнча экзамендер тапшыруулары мурдагы 1-2-3 айга караганда азыр өтө мындай сапаттуу десек болот. Курсанттардын катышуусу дагы көбөйдү, саны тапшырып аткандардын пайыздары 15 менен 20% ортосунда болуп атат курсанттардын тапшыруусучу теория боюнча. Себеби бир эле себеби да, бул жерде автошколада да өтө деңгээлде, жакшы деңгээлде окутпаган ошол жерден болуп атат. Курсанттардын өзүнөн дагы көп нерсе зависит этет. Буга чейин экзаменден 3 ирет кулагандар кайра окуп келиши талап кылынса, мындан ары 6 ай экзаменге кайра-кайра кире берүүгө болот, бирок биринчиден кийинкилерине 170 сомдон атайын төлөм бар. Унаа мамлекеттик ишканасынын Ош аймактык башкармалыгында күнүнө 100'дөн ашуун курсант экзамен тапшырат. Жакында жаңы эрежеге ылайык кайра экзамен тапшырган айдоочулар дагы кошулат. Ар бир биздин класста азыр 17 компьютер бар. 17 компьютер билесиздер, ар бир курсантка келишин 25 мүнөт убакыт берилет. Ошондо биз 8:30-дан 5:30-га чейин ошондо кабыл алабыз. Ошондо ар бир жарым саатта 17 курсанттан биз кабыл алууга укугубуз бар, жетишебиз да 17 курсантчы. Эске сала кетсек, 8 марттан тартып жол эрежесин бузгандардын жазасы күчөтүлүп, айып пулдун суммасы 7000'ден 15000'ге чейин жогорулады. Ошону менен бирге 3 жолу эреже бузгандар кайра экзамен тапшырууга милдеттендирилди. Жылдыз Капарова, Жаныш Тообаев, Нурзада Кулмурзаева, Билим жаңылыктары. Ушуну менен билим берүү жаңылыктарынын бул жумага алынган топтомун жыйынтыктаймын. Биздин жаңылыктарды Facebook, Instagram, TikTok баракчаларыбыздан күзөтүп турсаңыз болот. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.